Последний раз вот в 37 году я сюда приходил. Азыркы тарых музейин артында качандыр бир мамлекет башчы Абдыкадыр Орозбековтун үйү жайгашкан. Бул жер болсо мектептен кайткан жалгыз жол. 80 жылдан кийин Өзгөрүш Орозбеков бейкапар балалыгына кайрадан сүңгүгөндө. Я кричал: «Папа, вот так! Пап!» Ата, ата, мен келдим! Ай, Өзгөрүш балам, келдиң бе? Жумуш көп. Бар, үйгө бар, үйгө, үйгө бар. Он вот так, если скажет, нельзя. Так, а если вот так скажет, то я сразу поднимался. Учурдагы Маданият министрлигинин имараты качандыр бир Абдыкадыр Орозбековтун түздөн-түз кийлигишүүсү менен курулган. Орозбековтордун жеке архивинде мамлекет башчысынын ошол жылы борбордун эң негизги курулушун жалангана көзөмөлдөбөстөн катышуусун чагылдырган сүрөттөр сакталган. Кудай буйурса, ушул имаратка кыргызым эмесиген кыраан чыгаан жигиттердин бардыгы чогулуп, ушул жерде элдин алкышына арзай турган көптөгөн иштерди аткарышат. Буйурса. Кудай буйурса. Кандай ойлойсуң? Ушул имараттагы кыргызга канча кызмат кылат? Эң мыкты имарат болуп тур. Көп көтүрүп, мамлекеттик маанилүү маселелердин баары ушул жерде чечилет деп ойлойм. Туура айтасың, Баяла. Туура айтасың. Абдыкадыр Орозбеков Кадамжайдын Охна районунда туулган. Колунда жок Каратаман кедейдин үй бүлөсүндө туулган бала саясатка аралашып, кийин өлкөнү жетектешине чейинки жол көптөгөн кыйынчылыктар менен коштолгон болот. Октябрь революциясын Абдыкадыр Орозбеков кош колдоп кубаттап, жакырлардын жаркын жашоосу башталарына ишенип, большевиктердин катарын толуктайт. Бир жылдан кийин коммунисттик партбилеттин ээси да болот. Ошол күндөн тарта Абдыкадыр Орозбеков советтик бийликтин орношуна, анын максаттарын ишке ашырууда эмгегин аябайт. Совет бийлигин орнотуп, басмачыларга каршы күрөштө өзүнчө отряд түзүп, ошол мезгилде жанагы граждан согушту басмачыларга ушул эмгеги үчүн жанагыдай орден менен сыйланып атат. Абдыкадыр Орозбеков жооптуу милдеттер жүктөлүп, ири кызматтарга келгени, мүнөзү, талабы, элге болгон мамилеси такыр өзгөргөн эмес. Ал бийлик же байлык үчүн эмес, эл үчүн эмгектенип жашаган. Абдыкадыр Орозбековтун кыргыз мамлекетинин түптөөчүлөрүнүн, негиздөөчүлөрүнүн бири болуп, билими жок болсо да масштабтуу ой жүгүрткөн инсан болгон. Ушул улуу инсандардын аракетинин аркасында кыргыз автономиялуу областы түзүлдү деп айтсак болот да. Башкача айтканда 1924 жылы 14 октябрда ушулардын жемиштүү аракеттеринин аркасында автономиялуу область түзүлгөн. Жеке жашоосунда ушунчалык карапайым адам болгондуктан республиканы түзүүдө саясий гана эмес, материалдык кыйынчылыктарга да дуушар болгон. Москва аттанып жатам. Аттың ай. Жетпеген турмушту кара. Жонумдагы жаман жыртык пинжек менен кыргыз эстеринин атына сөз сүйрөсөм, таптакыр бешир экен деп ойлоп калышат го. Кой, абдикирге чалай. Ага жардам керек болуп жатат. Жагдайды ачык айтсам, жолго чыгып жаттым элем. Өтө маанилүү маселе менен жонумда жок болуп жатат. Эми окшошту окшойт. Москвага барып, уялбастан элдин маселесин көтөрөм. 1925 жылы областтык аткаруу комитетинин төрагалыгына Абдыкадыр Орозбеков дайындалат. Туура 2 жылдан кийин 1927 жылы Абдыкадыр Орозбеков кыргыз АССР-нин борбордук аткаруу комитетине төрага болуп шайланат. Каменский ойлонуп отуруп, Абдыкадыр Орозбековго токтойт. Ал Ош Аубул кантонунун агрардык секторунун башчысы болуп съездге катышат да.
Анан шайлоодо жана призмга кирбестен эле бир убакта эле шайланып калат. Каменскийдин колдоосу менен. Анткени эмне үчүн дегенде Каменский өзүнө керектүү идеялар саясий ишмер иштеген да Кыргызстандын ичинде. А он приходил всегда в 2 часа ночи. Да, потому что работа много. Атам абдан көйүштөчү. Түндө жумуштан кайтканын көрбөй билбей да калчубуз. Кийинчерээк ал сакчылар менен да жүрдү. Үйүбүздүн жанында ардайым милиция кызматкерлери турар эле. Работа сильно много было. И до 3 часов, только он очень ночью приходил. Тоталитардык режимде жеке өзү үстөмдүк кылып турган маалда Советтер Союзунун айдыңында бир гана кыргыз жеринде оппозициялык күч пайда болот. Улуттун кызыкчылыгын көздөгөн кыраан инсандардын өлкөнүн өнүгүүсүнө багытталган иш аракеттери облустук комитеттин биринчи секретари Каменскийдин тынчын алат. Ачык айкын эле бут тосуулар башталып, чыдамы кеткен чыгандар Сталинге кат аркылуу кайрылат. Абдыкадыр Оразбековго. Мунун деңгээли боюнча дейт билимсиздиги областты башкарышка болбойт. Төмөнкү катмарда ошон үчүн эле коюп койду. Анан кийин өзүнө союздаш кылып колдоочу кылам деп ойлогон дейт. А бирок фактически жанагы 30 катынын 30 киши жазганда Абдыкадыр Оразбековдун фамилиясы биринчи турат да 30 катында. Значит, адагы өзүнүн деңгээлине жараша жанагыдай кыргыздын улуттук идеясын саткан эмес дегенди айткым келет да. 1937 жылы державада эл душмандарын аныктоо боюнча аламат башталганда Абдыкадыр Оразбеков да кара тизмеге түшүп тагдыры чечилип калган эле. Я играл в футбол, уже в школу не ходил. Мы напротив как раз жили, это площадь, и от нас НКВД вот этого как раз школа. Вот такая была расстояние. Биз аянттын жанында турчубуз. Ал кезде каникул болуп, мен көчөдө футбол ойноп жаткам. Суу ичкени үйгө чуркап кирсем, киши көп, формачандар жүрөт. Телефондор кесилген, атам досу бир жакка алып кетип жатышыптыр. Атагайка десем, мени кучагына бекем кысып, эч нерсе айтпай койду. Көрсө ал күн атам менен коштошуу, акыркы жолу кучакташуу күн экен. У нас сразу телефоны все отрезали. Да. И потом, когда посидели, уже НКВД пришла, человек 6 пришли. Да, и вот мы как все сидели, всех нас охраняли. Абдыкадыр Оразбеков НКВД-га атайын чакыруусуз өзү келген. Тилекке каршы ал жер капаска айланып, кайра сыртка, тууган уругуна, бала бакырасына кайталган жок. Камалган күнү толтурулган анкета кийин архивден табылган. Абдыкадыр Оразбеков чоң саясаттын курманы. 1956 жылы гана акталган. Биринчи мамлекет башчынын калдайган элеси учурда кыргыздын кыраандарынын арасында журттун атактуу аталарынын катарында тарых тастыктап татыктуу орунду ээледи. Кыргыз элин тарыхында Абдыкерим Сыдыков өзгөчө орунду ээлеп, аны тарыхчылар бир ооздон кыргыздын ата түркү деп аташат. Америкалыктардын Вашингтондой, поляктардын Пилсудскиндей, түрктөрдүн ата түркүндөй, француздардын Деголундай журт башчысы болчу, журт атасы болчу инсан барбы деген суроого белгилүү тарыхчы Зайнедин Курманов Абдыкерим Сыдыковду баса көрсөткөн. Абдыкерим Сыдыковтун кыргызга кылган кызматы, мамлекеттүүлүктү түптөөдөгү аракеттери тууралуу ачык айкын эгемендүүлүк жылдары гана айтууга мүмкүнчүлүк пайда болду. Совет доорунда дала жылдар бою Абдыкерим Сыдыковтун эмгегин бааламак турсун, атын атоо кооптуу эле. Улуттун кызыкчылыгын ойлоп, элинин кең келечегин өзүнүн өмүрүнөн өйдө койгон Абдыкерим Сыдыков Кыргызстандын жаңы тарыхында өзүнүн татыктуу орнун кийин гана ээледи.
Толу область түзүү демилгеси менен биринчи жолу Абдыкерим Сыдыков чыккан. Абдыкерим Сыдыков бул ушу Жетису областынын борбордук аткаруу комитетинин төрагасы болгондо аны Эшеналы Арабаев колдогон. Бул маселени көп жолу кайрылгандан кийин өзүнчө бир комиссия түзүшүп, комиссиянын төрагасы кылып Абдыкерим Сыдыковту дайындап, орун басары кылып Эшеналы Арабаев дайындашкан. Эрк Сыдыков кыргыз элинин тагдырындагы чоң бурулуштун себепкери. Дүйнөнүн саясий картасында эгемен Кыргызстандын пайда болушуна тарыхый шарт түзгөн Абдыкерим Сыдыковтун кенже уулу. Тагдыры татаал башталган бул маңдай жары кабышка атасынын элесин арналып атайы даярдалган бөлмөнү көрсөтөт. Атамдын бул апам сактап жүргөн сүрөт. Мындай кичинекей сүрөт болчу. Анын ошондо Ташкенттен жана увеличитель менен келебиз деп фото көрдүлөр. Ошолор келгенде апам мына чоңойтуп ушу сүрөттү тарттырды. Атактуу ата тегине арналган үйүндөгү чакан музей Эрк Сыдыковтун өзгөчө сыймыгы. Эскилиги жеткен сүрөттөрдө Абдыкерим Сыдыковтун жаш кези, саясатка жаңарылашып эркин Кыргызстан үчүн салгылашып жүргөн күндөрү, камакка алынардагы акыркы элеси эскилиги жеткен сары кагаздарга түбөлүк өчүрүлгөн. Председатель Жетисуйской облыс полкому болгондо Верный шаар ошондо мына сүрөт председатель. Абдыкерим Сыдыков кадимки байтык баатырдын урпагы. Чүйөрөнүн башкарасы айылында 1889 жылы туулуп, балалыктын бактылуу күндөрү ошол жерден өтөт. Колунда бар Сыдык ата Зейинду Абдыкеримди үйдөн окутуп, кийин анда Верный аталган Алматыда уламдардын гимназиясын өткөрүп. Абдыкерим Сыдыков өзү билимдүү, илимдүү, алгач мына Пишбек уезинде өзү орус түзөм мектебинде окуган, кийин Алматадан гимназияны бүтүрүп келген. Ошо мезгилде билимдүү инсан катары бул Бишкектеги падышалык уездик администрацияда иштеген, ушул жерде жана тилмеч болуп иштеген, уездеги жана катардагы чиновник болуп кызмат кылган. Революциядан кийин Абдыкерим Сыдыковдун саясий карьерасы башталат. Чор таман эли менен бирге падышалык бийликке каршылык көрсөткөн Сыдыковту байкаган убактылуу өкмөт уездик кызматка дайындайт. Жарым жылдан кийин Арабаев, Тулин, Тынстанов, Айдарбеков менен бирге Алаш Орда Казак-Кыргыз партиясынын Бишбектик бөлүмүн ачат. 1920 жылы Түркістандын элин улуттары боюнча бөлүү маселеси чыгып, казак эли Кыргыз АССР болуп бөлүнүп чыгат. Абдыкерим Сыдыков жетектеген Жетисуу облусу учурдагы Казакстан менен Кыргызстандын аймактарын бөлүгүн түзгөн. 1 миллионго жакын калык бар болот. Мекенсиз калып, коңшу элдин боорунда өмүр бою кала береби? Кийин кандай болот? Сталинге билдирүү жасоо керек. Эртең аксакалдар менен жолугуп, жакшылап сүйлөшөлү. Кыргыздарды өзүнчө облус кылсын деген маселени көтөрөлү. Анда Москвада кыргыздар менен казактардын айырмасын билишкен эмес. Булар казак менен кыргыз бир эл. Себеби жана айткандай алардын чарбасы, тили, маданияты баардык жагынан окшош болгондуктан буларды бир эл деп эсептешкен. Анан биздин кыргыздын уул азаматтары ушул маселени көтөрүп чыгышкан. Булар Түркістан борбордук аткаруу комитетине далай жолу кайрылышып, кыргыздар өзүнчө бир мамлекеттүүлүккө ээ болуш керек деген маселелерди коюп чыгышканда, кыргыз менен казактын айырмачылыктарын далилдеген бир топ каттар жазышкан. Абдыкерим Сыдыковтун өмүрүндөгү чоң эмгеги Кыргызстан облусун түзүү идеясы болгон. 1922 жылы Түркістандык кеңештин 8-чи съезинде Абдыкерим Сыдыков Кыргызстан облусун түзүү маселесин көтөрүп, катышуучулардын колдоосуна ээ болот. Бирок ортодон бузукулар чыгып, тоолук элдин Түркістандан бөлүнүп, өзүнчө түтүнбулатышына караманча каршы чыгат. Кыргыздын башын бириктирем деп бел байлаган Абдыкерим Сыдыковту каралоо башталып, борборго байдын баласы өз билгенин кылып, тоолук облусту түзүүдө жеке кызыкчылыкты көздөп жатат деген маанидеги тоголок каттар Москвага чейин жетет. Бул съезге 400-дөн ашык делегат катышкан. Делегаттардын ичинде жалаң эле кыргыздар эмес, казактар да катышкан, өзбектер катышкан, дунгандар катышкан, еврейлер катышкан. Анан бул жерде абдан чоң маселе болуп, баягы Бишбектин эмгекчилери баягы эмгекчилерине кайрылуу деп жарыялашканда, ошондо баардыгы бир кубаныч менен ушул съезге чындыгында эле мамлекет түзүлөт деген ой менен көп адамдар катышканда абдан чоң талкуу болгон. Ошол съез 4 күнгө чейин созулган. 4 күнгө чейин созулуп, бир 7 маселе каралып, 4-күнү гана ушул өзүнчө бир область түзүү, тоолук Кыргыз тоолук областын түзүү маселеси каралып, доклад менен Абдыкерим Сыдыков чыгып сүйлөгөн.
Кыргыздардын кийинки тагдырын аныктаган чогулуштан кийин Абдыкерим Сыдыков Түркістан бийлиги үчүн Россия Федерациясынын жетекчилиги үчүн ыңгайсыз фигурага айланат. Жең ичинен сүйлөшүп алган жетекчилер айтканынан кайтпаган Абдыкерим Сыдыковту саясий аренадан жок кылууну көздөшөт. Түркістан борбордук аткаруу комитетине борборго бир топ адамдар катышканына кыргыздар өзүнчө бөлүнүп, өзүнчө мамлекет түзөбүз деген идея менен чыгып жатышат дегенде ушул эле жылы 22-нчи жылы июнь болсо, июльда Сталинден кат келген. Мындай телеграмма келгенде бул съезди кимдер уюштурган? Кандай маселелер көтөрүлгөн? Кимдер тарабынан делегаттар шайланды деп. Анан ошондо атайын Түркістан борбордук аткаруу комиссиясы тарабынан комиссия түзүлүп, ал комиссия мындай деп айтышкан, 90% байманаптардын өкүлдөрү. Ал эми калган 10% болсо бул жанагы байманаптар тарабынан жалданып келген кембагалдар деп айтышкан. Партиядан чыгарып чечим чыгып мен отурса иштеш элдин көйгөйүн чечишпей эртең борборго жазып чогуз айтып түшүндүрөм. Акыйлет болсун. Абдыкерим Сыдыков борбордун буйругу менен дайындалып, кыргыз жерине жөнөтүлгөн жетекчилер жергиликтүү элдин кызыкчылыгын ойлоп, жашоосун жеңилдеткен ордуна бут тосууларды жаратып, артка тарткандыгын байкагандардын бири болгон. Казак болгондордун Советтик Социалисттик Республикасы анын кыргыз АССР деп атап коюшту. Ага эми Таластын, Чүйдүн, Нарындын жерлерин кошкон көп ойлоп топчот. Кызымдын жерлерин бөлүп жарууга жол бербешибиз керек. Абдыкерим Сыдыков айткандай, Тоолу облус түзөбүз дегени аябай жакшы ой. Ошондуктан туугандар, мына болгон күчүбүздү ушуга жумшайлы, мына. Түлкөлөрдө бөлөк региондордо жанагыдай оппозициялык документ жок болгон. А Кыргызстанда 30'дун каты деген чыккан. Биринчи пайда болуп аткан советтик партиялык кызматкерлердин диктаты. Уже Москвадан келгендер жергиликтүү калктын кулук мүнөзүн билбестен туруп жанагыдай ажырым кылган деген да. Анын ушуну 30'дун катын уюштургандагы Абдыкерим Сыдыков болгон. Кыргыз обкомунун төрагасы Каменскийдин колуна келип түшкөн кат жергиликтүү бийликти ойго салып, Сыдыковту сыйы менен кыргыз жеринен алыстатып, кыргыздын келечеги үчүн күрөшкө аттанган курдаштарынан ажыратууну көздөшөт. Мекенинен шашылыш түрдө чыгарылган Абдыкерим Сыдыков Ташкенттеги Сагуда билимди кесипти аркалап, ал жерде да мекенин оюнан кетпей, эмгектеринин көбү кыргыз элинин тарыхы, маданияты, урулук түзүлүшүн изилдөөгө арналат. Ташкентте ошо мугалим жүрдү, мугалим болуп. А мен ошондо кичинекеймин, эчтеке жок, анан 38-нчы жылы төрөлгөндөн кийин адам сагынат да Кыргызстанды. Анан ошондо тиги Арабаев эрк койду. Атам болсо эрк койду, эркин Кыргызстан деп. 1932 жылы элдик комиссарлар кеңешинин биринчи төрагасы Жусуп Абдрахманов алыста жүрүп, эл жерин сагынып косоолоп жүргөн Абдыкерим Сыдыковту обкомдун биринчи секретари Шахрайдын макулдугу менен мекенине чакырып алат. Ага мамлекеттик планды жөнгө салуу жүгү жүктөлөт. Пошёл. Арадан бир жыл өткөндөн кийин 1933 жылы Сыдыковтордун үйүнө камкорлордун кара тапшырмасын аткарган аскерлер келет.